Урматтуу депутаттар, өзүңүздөр мынакей жакшы билесиздер, өткөн жыйында, өткөн жумада мына Жогорку Кеңештин жыйынында мен деген ушу лицензиясы жок, медициналык билими жок косметологдор тууралуу маселе көтөрдүм элем. Ошондон улам мага да көптөгөн биздин дарыгерлер кайрылышып, биздин жарандар кайрылып атышат. Бир гана ошо косметологдорду эмес, стоматологияны дагы, анан орусча айтканда частный абортный кабинеттер да бир өз көзөмөлгө, гинекологический кабинеттер тууралуу. Ошондон улам, Венера Калбековна, менде сунуш: ушу рабочий группа түзүп, иш алып барсак деген. Жумушчу топ. Азыр, Аида Исатбековна, мен тогуз тороо боюнча чечим добушка коеюн биринчи, андан кийин сиздин сунушту добушка коем. Тогуз тороо боюнча чечимди добушка коем. Ким макул? Баары макул, каршы жок. Андан кийин Аида Исатбековна берген сунушу, жумушчу топ түзүү боюнча, баары макул. Ошондо биз кимиңер киресиңер, ошону дагы белгилеп коелу. Баарыбыз бир беш киши кирели. Аида Исатбековна өзү председатель болот, андан кийин биз төртөөбүз кире берели, макул.